Ассалам алейкум, Ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Мына азыр бүгүн, толугураак айтканда, 1 жашар тай сатууга чыкты. Тору түстү, кашказы, актары, эч нерсеси жок. Мына тору түстү, туугандар. Тайдын узундуктары, формалары жакшы экен. Азыр тай боюнча дагы маалымат беребиз, каяктан келген тай. Бастырчы. Тайдын арка жактары. Тай көктө жүрөт экен, арыгыраак экен. Бери жака кайтарыпчы, өйдөгө бастырчы. Тайдын бою бийик экен, туугандар, 1 метр 47 сантиметр экен. Моюндарынын узундуктары жакшы экен. Мына моюндарын өйдө алып жүрөт экен. Жете эле, жете эле, берчи өйдөрөөк. Жаныбар, колу буту жеңил экен, андай оор жанагылары жок экен. Бишкектен келген экен тай. Узундуктары, тай арыгыраак экен, туугандар. Токтотчу, токтотуп тур ушундай. Мынакей, азыр бааларын сурайбыз. Мына, туугандар, тай ушул болду. Тайдын баасы арзан коюлат экен, андай кымбат деле койбойбуз дейт. Тайдын баасы 70 000 экен. Мынакей, көргүлө, туугандар.